Ассалам алейкум, туугандар! Бизге жаңы поступлениялар келди, ошолорду сиздерге көрсөтүп коеюн. Мына, сиздер үчүн моундай накидка. Андан тышкары дагы мына жаңы мондай накидка, кийизден, шелктон жасалган жаңы поступление. Мындай куртки, ичи жылуу, келиңиздер. Андан тышкары дагы, туугандар, мына мындай бомбери, только у нас очень много видов. Кички балдар үчүн да бар. Балдарыңыздар, кыздарыңар болсо, мындайды кийсеңиздер болот. Айымдар үчүн мына мондай пальтолор, булар болгону 3990дан. Кудага, байкелерге, агаларга чапан кийгизебиз десеңиздер, мындай чапандар да бар. Жигиттер үчүн мондай утепленный, жакасы менен жылуу кийимдер да бар. Булар болгону баасы 2300дөн. Андан тышкары дагы түркүн түстүү баш кийимдер, бомбери, калпактын түрү. Мына булар жаңы поступление, көйнөктөр, детский көйнөктөр. Мындай кийимдер, мындай кийимдер, мындай чуптамалар, мындай корсеты, мындай корсеты, мына вот такие накидки, очень много видов. Мына анан мондай сонун накидки, очень много видов цветов, көңүлүңөрдү ача тургандар да. Мына бул болсо детская форма, мындай чыптамасы, юбкасы менен. Мындай эле жоолуктун түрү бар. Мына оригинальный жоолуктар, үч бурчтук эле, жып жылуу. Андан тышкары дагы мына сумкалар, баш кийимдер, жайнамаздар, күмүштөн жасалган билериктер, Пандоранын кийимдери, күмүштөн жасалган серебролор, кыргыз китептери анча мынча мына мондай моюнга таган бижутериялар, нак кожадан жасалган портманы, сувениры, ошондой эле Кыргызстандын суусундуктары, баары сиздерди күтөт. Анан мондай да кийимдерибиз бар.